Азыр кезектеге жуп Максутбек Балтабаев на ими ал Ильтечкин албар жылда ушул Максутбек Балтабаев тууралуу ал жеңишке жетти деп айтып алды эле. Ал Кызылбуштан атаандашы Алавиддин Абдурахманов Өзбекстандын Ташкент шаарынан келген мушкер көк бурчтан Максутбек Балтабаев 1992 жылы төрөлгөн. Жана Балтабаев өтө активдүү. Азыр мына ушул замат мүмкүн пасын колдоном деп атат жана толук менен мойну кармап алды Максутбек Балтабаев. Бүтүн деле жакшы коюп турат. Бул жерден мүмкүн пасын иш жүзүнө ашырып кетсе негизинен болот. Жана чыгып кетет болду экен. Төрт матчы улантылып атат. Максутбек Балтабаев 1,74 сантиметр боюнун узундугу бар 71 килограмм салмак чендиргинде. Күч сынашууда дагы деле мойнун кармап турат. Эки колдоп баш себептүүсү эсепке жатканга аракет кылбасын эмне кылган? Бутун менен турганы туура, бирок баарыбир да аягына чейин мүнтү атып Максутбек Балтабаев жеңишке ээ болду. Күч деген каймана атка ээ. Буга чейин 3 жеңиш 1 жеңилүүсү болсо ошентип өзүнүн профессионалдык карьерасындагы 4-жеңишине Максутбек Балтабаев ээ болду. Баэт спорт клубунан өзүнүн негизги спорттун түрү самбо, ошондой эле кулатуу жана эрежеси келуш боюнча спорттун чебери. Максутбек Балтабаевди ишенимдүү жеңиши менен куттуктайбыз. Өзбекстандык ташкенттик мушкерди